Ar bir şeyli olduğunu, ülke bütçesinin de atalar kilerinin çöntüğünün de on boğundu karacat geteri bilgili. Hazır koymadı başçivos çininde ele önceltik karacat köp geterini ötkün gün olurdu. olordu. Ait kancağı var. Bir milyar somdan getireyinde bir beş parti çıksa, bir beş milyar somdan getireyinde akşamı farkalarla saptaldı. Beş 1 milyar 200 milyondu, buna emir saptaldı, bütçe Çalp ucunda olsun da bir milyar somdan getireyinde şeyli oluttu. Бұл нормалды көрініш бі? Бәйме, ойындың шарттары ұшында өліп қалды да. Егер де мұншалық ақшаны сатта ел Ал шайлыға бар алып байды. Дерек болса, Ақылбек Джапаров 2020-чы жылқы шайлы оғы өз чөнтөгінен қанша ақтша келтіруігі мүмкіншілігі жеті тұрғанында білдірген. Менделі әзір менделі ұшы 3 миллион, 5 миллион сомның тегерегінде шағар бар даярдап турасыздая даяр бар эми ме? мүмкүнчүлүгүм бар да атпай кыргыз журтуна аты таанымал акылбек мырза үч миллиондон беш миллион сомго чейин каражат кетирсе анда эл тааныбаган аты жыты белгисиз талапкерлер канча кетиришти болду экен деген суроо өзүнөн өзү жаралат жыл башынан ушул күнгө чейин бери дегенде эле ондон ашык эл өкүлүнүн көчүгү ээрден тайғанына күбө болдук кеткендердин арасынан болгону эки гана депутат мандаттарын сактап калууга аракет жасашты алар адахан мадумаров жана шайлообек атазов тилекке каршы сот бул эки эл өкүлүнүн арызын эсепке алган жок калган депутаттар талапкер кезинде эл алдында ооруңарды колдон жеңилиңерди жерден алабыз деп сөз беришкен менен убадаларын аткара алышпады же булар эл мүдөөсүн аркалабай эле өз бизнесин коргогону келгендер беле дегенибиз ак үйгө эмне максат менен келишерин акылбек жапаров ачык билдирген анан эмне үчүн жанагындай чоң акчаларын салып депутат болушат жөн эле үчүнбү же эми Біріншісін байлық бай кишилердин бар өзүнүн байлығын коргоюн деп барат анткени тилекке каршы биздин система ошондой болып қалды укук коргоо органы тараптарынан салык фискалдык саясат тарап жагынан бир топ мүчүлүштүктөр болуп калса ошолкинин бизнесин коргогонго анткени депутат болуп турганда ошону коргогонго мүмкүнчүлүк бар да кеткен депутаттар кимдер эле катардагы карапайым калк арасынан чыккан картаман адамдарбы же акылбек мырза айткандай байлыгын коргоо үчүн жогорку кеңешке аттангандар беле деген суроого тыянакты өзүңүз чыгарып аларсыз эмесе кеттик эки миң жыйырма төртүнчү жылдын экинчи айында жогорку кеңештин депутаты эмиль жамгырчиев мандатын өз ыктыяры менен тапшыруу тууралуу арыз жазып бшканын ыйгарым укуктарын мөөнөтүнөн мурда токтоткон чымын куюн болып, чуркаган эмил мырза депутат мезгилинде эл арасында ушул кылыгы менен эсте калды окшойт жамгырчиев жөнөкөй колу жука жаран эмес болчу коомчулукта анын колунда бийлиги менен катар байлыгы болгондугу айтылып жүрөт анан эле ата журт кыргызстан партиясынан жогорку кеңешке депутат болгон абдыбахаб боронбаевдин он төртүнчү февралда депутаттык ыйгарым укуктары мөөнөтүнөн мурда токтотулган бажы кызматында иштеген абдыбахап мырза эки миң жыйырма биринчи жылы райымбек матраимовдун ишинин алкагында коррупция беренеси менен күнөөлүү деп табылып айып төлөгөнүн анын жогорку кеңешке келүүсү туура эмес экенин эки миң жылы эле журналисттер айтып деп турушкан Ананда да тизмеде коррупцияга шектелип айыпка жыгылган түндүк чыгыш бажысынын мурдагы жетекчиси абдувахап боронбаев да жүрөт ал ушул жылдың башында бажы кызматынын экс төрага орун басары райымбек матраимов менен Коррупциялық схемаларды түзуге күнөөлүү деп табылып эки жүз алтымыш миң сомдук айыпка жыгылган бирок боронбаевдин болгон тилеги орундалып өз каалоосу менен жекадан орын орун алган кайра эле өз каалоосу менен жылуу орундугун тапшырды боронбаевдин бажыда да жогорку кеңеште да кесиптеши нурлан ражабалиев деген эл өкүлү жемкорлукту моюнга алып мамлекеттик казынага айып түлі. коюп депутат боло калган жайы бар эки миң жыйырма төртүнчү жылдын февралында раджабалиевдин арызынын негизинде борбордук шайлоо комиссиясы ыйгарым укуктарын алып салды эл арасында нурлан мырза да бажыдан бажарган акчаларын аябагандай чачканы айтылып жүрөт Айтылу матраимовдор кланынын мүчөсү жк депутаты искендер матраимов мандатын өз ыктыяры менен февраль айынын аягында тапшырып берді. эл өкүлү башкалардан айырмаланып жогорку кеңештин трибунасында өзүн өтө ишенимдүү сезчү Біз беш бақандай болған еркек бир тууганбыз биздин ақырат келтире албайсыз ошону бир Шерде айтып коеюн дедим эле керек болсо қаяша айтқанға жол бербеген искендер мырза бийлиги менен катар байлық туыда да болчу коомчулукта бүтүндөй қарасу елін сатып да кудурети жетет дешет 13 үчүнчү мартта депутат айбек осмонов өзү жазган арыздын негизинде мөөнөтүнөн мурда депутаттықтан кетті ишкерлик менен алектенген айбек мырза қапчығы қалыңдардың қатарын катарын толуктачу айбек осмонов партия түзіп саясатқа аттанганына караганда жкдагы мандатынан анчалық ажырагысы келген эмес деген кептер бар ереге Ақбос тұлпарды тулпарды жігіт жигит жогорку кеңештин депутаты болған Емілбек жусупов Ишенім фракциясынан депутат болып келген Емілбек мырза апрельдің аяғында өз арызы менен жылу орнын тапшырып берген айтылды Эмаком құрылыш компаниясы менен байланышы бар бұл ішкер жөнінде коомчулукта депутат болуш үшін короткон қаражаты көп болғанын айтышат Қырғызстандықтардың, қырғыз жарандарын қырғыз киришине қату тосқол беріп қату көзөмөлдөш керек Ақылбек үшөнбекович анан эртең ачып алгандан кийин бир тешигинен задний проходунан местныйларды киргизип жанакындай болуп кеткен турган болгон болсо чатак болот да дал ушундай сөзү менен элдин оозунда калган жусупбек коргонбай уулу жыйырма апрелде өз арызынын негизинде мандатын тапшырды мен айнымаймын мен дан отуз үч процент уташын акчаларын берип атам коомчулукта жусупбек мырзанын бизнес менен алектенери курулуш компанияга көмүр кендерине тиешеси бар экени айтылып жүрөт демек коргонбай уулунун колу жука эмес мурда кийин элге аты жыты белгисиз адам шайлоодо оңбогондой каражат кетирип анан келген болушу толук мүмкүн жыйырма бешинчи апрелде жогорку кеңештин депутаты максатбек сарбагышев бшкга мандатын тапшыруу боюнча арыз жазып ыйгарым укуктары мөөнөтүнөн мурда токтотулду алгач айыл өкмөттү кийинчерээк райондук администрацияны жетектеген максатбек мырза да эл арасындагы оокаттуу адамдардын катарында болгону айтылат сарбагышев деле шайлоого бир тыйын кетирбей депутат болгом деп айта албайт сузак шайлоо округунан жогорку кеңешке шайланып келген депутат тазабек икрамов он тогузунчу июлда мандатын өз арызы менен тапшырса туура бир ай өткөндөн кийин тагыраагы он тогузунчу августта ата журт кыргызстан фракциясынын депутаты мейкинбек абдалиев өз каалоосу боюнча арыз менен кайрылып ыйгарым укугун тапшырып берди айтмакчы мейкинбек мырза депутат мезгілінде дағы бизнес менен алектенип жүргөндүгү жмк беттерине чыккан ошентип эки миң жылдын башынан ушул күнгө чейин он депутат өздөрүнүн арыз жазган себептеринен улам ак үйдөн алыстап калышты эми биринчисиен байлык бай кишилердин баары өзүнүн байлыгын коргоюн деп барат эгер эле жогоруда аты аталгандар өз бизнесин коргоо үчүн мандат алышкан болсо демек бизнесин коргоо мүмкүнчүлүгүнөн да ажырашы мүмкүн дагы канчасы кетүүгө арызын камдап турат азырынча коомчулукка белгисиз эң эле кызыгы депутаттык креслого ээ болуш үчүн очойгон каражаттарды жумшап жогорку кеңештин орун алып кайра арыз жазып болгондо да өз каалоолору менен орундугун тапшырып кетип жатышына эмне себеп деген суроо ачык бойдон